Бүгүн да студиябыздын абдан мыкты коногу бар, Амангелди Жумадилов. Мына ошондой да келечекте өсө турган бул креативдүү класстар. Кантип жаратмандуулукту Кыргызстаныбызда өнүктүрсөк болот? 2,5-3 триллион доллар болуп атат да. Бизди постепенно роботтор басып келатат. Америка өзү кино тарта берип, дүйнөнү басып алды. Мен ушу айтини жөн эле окуп турмун, турмушумда колдонгон жок. Азыр мурункудай баягы мен могу профессия менен кетем деген болбойт да. Азыр жаштарыбызды кемсинтпешибиз керек экен да. Ай, сен билбейсиң, сен муну кыла албайсың, сенин күчүң жетпейт. Бүт сабак боюнча беш алышың керек деген чоң жаңылыштык. Азыр мектепте отуруп бүтпөй туруп, 9-класстан баштап айти специалист болуп чыкканга мүмкүнчүлүктөрү бар. Муну бирок жаш кезинен баштабасаң, кийин сени укпайт экен. 30 жыл артка кетсе болбойт, бирок 30 жыл алда, кудай буюрса, кетебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу көрүүчүлөр! Жаратман Кыргызстан аянтчасынын негизинде бүгүн Кыргызстан боюнча, жалпы биздин областтарыбызда, түрдүү локацияларда биз жаратмандуулук тууралуу сөз кылып атабыз. Бүгүн да студиябыздын абдан мыкты коногу бар. Буюрса, аябай кызыктуу маек курабыз деген чоң үмүттөмүн. Салымбеков университетинин президенти, Аскар Салымбеков фондунун жетекчиси Амангелди Жумадилов мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн чындыгында сонун бир иш чаранын алкагында чогулуп атабыз. Жаратмандардын фестивалы өтүп атат. Азыр баягы белгилүү бир китеп жазылбады беле, баарыбызга таанылган Ричард Флориданын. Ошондо баягы креативный класс, булар баягы меняет будущее деп. Мына ошондой да келечекте өсө турган бул креативдүү класстар. Азыркы учурда Кыргызстан ушундай актуалдуулукта турат. Эми өзгөчө жаратман экономика, жаратман индустрия деген нерсе бул бизге окшогон мамлекеттерге чоң мүмкүнчүлүк берет да. Жанагындай чоң баягы производственный кластерлерди же производственный баягы комплекстерди курбай турган же болбосо чоң энергиясы, энергетикалык иштер болбогон мамлекеттерге жаратман класска баягы упор коюш, акцент коюш, мына мен ойлойм, ошондой. Ошондуктан бүгүнкү жолугушуубуз, мен ойлойм, бизди көрүп жаткан аймактардагы жаштарга, аймактардагы биздин жарандарга кичине пайдасы тийсе, жакшыраак болот болуш керек. Чындыгында бизде абдан таланттуу, креативдүү, күчтүү мекендештерибиз, жаштарыбыз абдан көп. Себеби муну биз интернеттен да көрүп атабыз. Ушул Баткенден чыккан болсун, Нарындан чыккан болсун. Биз дагы ушундай подкасттарыбыз менен, видео интервьюларыбыз менен, буюрса, көптөгөн бир бизди көрүп аткан ата энелерге болсун, балдарга болсун жакшы бир багыт беребиз деген чоң үмүттөмүн. Негизинен, Амангелди мырза, азыркы учурда жаратмандуулуктун ролун бир аз айтып өттүңүз. Кандай биздин мүмкүнчүлүктөрүбүз бар? Мисалы үчүн, азыр жаштарыбыз бар региондордо, алар айтышы мүмкүн: менде интернет бар, бирок кээ бир китептерим жетишсиз деши мүмкүн, же болбосо кээ бир кружокторго барам, бирок мындай мага аздык кылып атат деген да ойлор болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн, биздин региондордогу жаштарга эмне деген сунуштарды берет элеңиз? Кантип жаратмандуулукту дагы да Кыргызстаныбызда өнүктүрсөк болот, эмнелерди кылышыбыз керек? Жанагы айтып өтпөдүкпү, мисалы, жаратмандуулук деген нерсе бул негизи азыркы баягы объективдүү карай турган болсок, дүйнө жүзүнүн статистикасына карай турган болсок, жаратмандуулукту ошол эле ООНдун статистикасына карасак, 2,5-3 триллион доллар болуп атат да. Баягы креативный индустриянын экономикага болгон салымы 2,5-3 триллион доллар деген бул Россиянын экономикасынан чоң, бул Турциянын экономикасынан чоң, бул ошо Франция, Великобритания деген сыяктуу мамлекеттердин экономикасы да. Бир экономикасы ошо жаратман адамдардын кылып аткан, дүйнө жүзүнүн экономикасына кылып аткан салымы. Орточо эсеп менен алганда, 7ден баштап 12%ке чейин экономикага салым кошуп атышат ар кайсы мамлекеттерде. Кыргызстанда бул 1 менен 2%тин ортосунда деп айтылат, бирок ал статистикабыз анчалык эмес. Ошол именно жаратман индустриясында, баягы креативдүү индустрияда иштеп аткан кишилердин саны ар кайсы изилдөөлөргө караганда 50 миллион киши дейт да. Ошо 50 миллион кишинин 50%и бул аялдар дейт. Аялдар. Ошо 50 миллион кишинин көпчүлүгү 15-29 жаштагы жарандар. Демек, жаштар. Демек, 15-29 арасы. 15-29 арасы да. Демек, муну мен эмнени айткым келип атат? Жана сиз айтып аткан суроого, мисалы үчүн, 21-кылым эмнеси менен өзгөчөлөнөт деп атпайсызбы. Мына жакында эле биз бүт областтарды кыдырып келдик. Кудай буюрса, жакынкы арада Ош, Жалал Абад, Баткенге барабыз. Анан ошондо окуучулар менен, студенттер менен чыкканда бир суроону берип атабыз да. Эгерде, эми ал мүмкүн эмес, эгерде, мисалы үчүн, 30 жыл артка кеткенге мүмкүнчүлүк болсо, азыркы ой жүгүртүүбүз, азыркы билимибиз, азыркы көргөн технологияларыбыз менен 30 жыл каким то образом, айтат го, назад в прошлое дегендейчи, ошондо эгер барганга мүмкүнчүлүк болсо. Биз башкача жашамак белек деп сурасам, мисалы, ошондо эже агайлар отурат, мугалимдер, директор отурат, баардыгы айтат: 99 башкача жашамакмын дейт. Отурганыбыз баары башкача жашамакпыз, азыр кылып аткан ишибизди мүмкүн эртерээк кылмакпыз, мүмкүн таптакыр башка сферага кетмекпиз. Бирок, тилекке каршы, бул мүмкүн эмес, артка кете албайбыз. Муну эмнеге айттык, мисалы үчүн, эмнеге сурайбыз? Анткени ошол 30 жыл мурунку азыркы ой жүгүртүүбүз менен барсак, башкача жашамакпыз деп атпайбызбы. Бирок ошол кездеги 100%дан 2% киши 91-жылдарда башкача жашашты, башкача жашады. Ошол кезде баягы сиз айтып атпайсызбы, мисалы үчүн, Баткенден чыгып, тиги Американын Майкрософтуна кирип кеткен балдар. Баткенде эмне, башка балдар жок беле? Бар болчу. Мисалы үчүн, ошол эле LinkedInге киргендер, Гуглга киргендер, Снапчатка киргендер, ошол Европада, Америкада бизнес кылгандар, азыркы кино тартып аткан Кыргызстанда, мисалы үчүн, сиз менен тең канча кишилер бар. Мисалы үчүн, ошол учурда сиз колдонгон мүмкүнчүлүктөрдү эмне үчүн башкалар колдонгон жок? Ушул сыяктуу нерселер көп да. Ошон үчүн, а эмне үчүн ошолор колдонду? Себеби ошолор маалыматтын ээси болчу да, маалыматты билчү, дүйнө каяка барып атат, каяка кетип баратат, эмне кылыш керек дегенде. 30 жыл артка кетсе болбойт, бирок 30 жыл алдыга, кудай буюрса, кетебиз. Ошол азыркы жаш, молодой поколение 30 жылдан кийин жашайт, кудай буюрса. Ошондуктан биз кыдырып атканда айтып атабыз: мына азыркы жаратман экономиканы эмне үчүн элдерге жеткириш керек? Анткени 30 жылдан кийин ошондой адамдар дүйнөдө экономикада, социалдык сферада, бүт сферада ошолор доминировать этет. Анткени адамдарга эмне үчүн жаратман, жаратман деп айтып атабыз биз? Анткени бизди постепенно роботтор басып келатат. Мисалы үчүн, оцифровка кетип баратат, бүт баары документтер оцифровка кетип баратат. Artificial intelligence. Жанагындай искусственный интеллект, ошонун баары кетип баратат. Жанагындай machine learning деп, компьютерден өзү платформа без преподаватель дегенден чыгып атат. Азыркы учурда ушунчалык технология кетип баратат, бизди технологиялар алмаштырып кетип баратат. А бирок кимдер калат технология алмаштырып? Бул жаратмандар, ойлоп табуучулар, ошону ишке ашырып калат. Демек, жакынкы экономика бул биринчиси ошол. Бул каалайбызбы, каалабайбызбы, 20-30 жылда келе турган, баардыгыбыздын башыбызга келе турган бул жаратман экономика биринчи орунга чыгат. Бул бир. Экинчиси, жаратман экономика мүмкүнчүлүктү көбүрөөк создавать этет. Мисалы үчүн, башка нерселерге, сферага кирем десе, көп акча керек. А бирок жаратман индустриянын үч негизги өзгөчөлүгү бар. Бул биринчи өзгөчөлүгү: бул аз инвестиция талап кылат. Биринчи инвестиция эмне? Бул инвестиция в мягкую инфраструктуру деп коет да, баягы кандай десек, жеңил инфраструктура деп коелу. Бул эмне? Бул здание эмес, компьютер эмес. Бул эмне? Бул билим жана адамдык ресурска. Мына ушул нерсе. Биринчисинде, первоначальный инвестиция ушунчалык аз, адам өзүнүн баягы знаниясына салат, ошол знанияны генерировать этип, трансформировать этип, бир идеяга, проектке айландырат. Демек, муну баары кыла алат. Америкада, Европада, башка жакта болбосун, айылда отуруп, Бишкекте отуруп, айырмасы жок. Баткендесиңби, Оштосуңбу, Чаткалдасыңбы, Ат Башыдасыңбы, Мактаалдасыңбы, айырмасы жок, ошол жерден отуруп алып жаза салат. Бул биринчи өзгөчөлүгү жаратман экономиканын. Экинчи өзгөчөлүгү жаратман экономиканын: аялдар. Бүгүнкү күндө жанагындай үйдө отурган домохозяйкаларга эң чоң мүмкүнчүлүк. Болгону бир ноутбук болуш керек, 1000 болуш керек, отуруп алып идеяны создавать этип, по сути, ошондой нерселер болуп атат да. Үчүнчү өзгөчөлүгү: бул жаштарга чоң мүмкүнчүлүк берип атат. Мурункудай баягы мен билим ала элекмин да, мен докторский степеним жок, тиги бул эмес. Ошол кичинекей 3-4 айлык курстар менен чыгып алып, бир нерселерди кылып аткандар бар. Мисалы үчүн, мен көп айтишник балдарды көрдүм, Европада, Азияда иштеп жүргөн балдар 3, 4, 5, 6 айлык курстар менен чоң чоң проекттерге заниматься этип аткандар. Дүйнө ошого кетип баратат да. Мисалы үчүн, Европа ошону түшүндү, эмнени киргизип атат? Микроквалификацияны киргизип атат. Ошондуктан мен азыр Бир багытты аласың го, ошону так аткарасың. Ошол баягы skills да, skills, баягы навыки, ошондой нерселер кетип атат. Ошондуктан жаратман экономиканын экономикага бере турган салымы өтө чоң. Анан көпчүлүк айтат да: жаратман экономикада эмне, бул кимдер, кайсы адамдар дешет да. Бул адамдар, мисалы үчүн, мен ойлойм, мисалы үчүн, классификацияда биз кесип атпайбызбы: дизайн, архитектура, мода, айти, кино, библиотеки, образование, медицина деп атабыз да. Бирок жаратман экономика, жаратман индустрия баардык сектордо бар. Кыргызстанда ошол максималдуу түрдө биздин баягы максатыбыз: келечекте ошол ар бир сектордо креативдүү класстерди создавать этиш керекпиз. Ар бир сектордо, по сути, бар. Ал, мисалы үчүн, айтып атпайбызбы, дүйнөлүк статистиканы айтпадыкпы, 2-3 триллион депчи, 2-3 триллион деп атабыз. Бирок ал 2-3 триллион непосредственно ошол жанагы креативный индустрияда иштеген кишилердин эле акчасы. А бирок ошол креативный индустрия катары катталбаган, мисалы, айтишник катары өзүнүн ИПсы же болбосо болбогон жөнөкөй эле бир, мисалы үчүн, чоң компаниянын бир Appleдын болсунбу же Shellдин болсунбу, же болбосо AstraZeneca болсунбу, же Pfizerдин, ошолордун бир кичинекей бир специалисти болуп алып, идеялар чыгарып аткан же бир университеттин базасында идея чыгарып аткандардын акчасын эсептеген жок. Алар жалпы нерсе менен кетип атат. В целом алып көргөндө, бүгүнкү эле мен жаратман экономиканын дүйнөлүк экономикага салып аткан салымы 8-12 эмес, бул андан да көп, андан да көп. И жылдан жылга бул улам улам баягы жогорулап, өсүп турмакчы. Менде бир кичинекей мисал бар да. Мисалы үчүн, азыркы күндөрүбүздө муну баарыбыз эле жеңил түшүнө алабыз да. Мисалы үчүн, Америка өзү кино тарта берип, дүйнөнү басып алган. Бүт американ кинолорун баарыбыз көрөбүз, баардык мына азыр эми Россиядан сырткары баары көрүп атышат дегендейчи. Бирок канча жылдар бою бизди мындай психологиябызга жакшы бир. Эми жакшы деп айта албайм, түрдүү таасир берип, бизге кинолорун сиңирип, мындайча айтканда, өзүнүн менталитетин, көп нерсени үйрөтүштү, тартышты, аң сезимди алмаштырышты. Бирок ошол индустрияны башкарган адамдар жаратман адамдар. Мына бүгүнкү күндө, акыркы күндөрүбүздө, мына «Бейишенин таманында» кино тасмасы чыкты. Биз ошол видео менен, кино менен, башында кыргыз тилинде чыкты, анан орус тилинде чыгып, ушул Орусияда кинотеатрларда көрсөтө баштады. Кийин өзбек тилине которулуптур, казак тилине которулуптур, Туркия, жакында арабчага которулуп атат деп досторубуз айтып атышат. Биз мына ушул жаратмандуулук, мына ушул киного кирип, кинону башка тилдерге которуп, азыр Ютубтан деле өзүң кыргызча деле же орусча видеолор чыгарсаң, аны англисче же французчага деле которуп, мындай пайдалуу маалыматты мындай бир таратсаң болот экен. Азыркы учурда ушул компьютер аркылуу которуп алсаң дагы болот экен. Көп мүмкүнчүлүктөр ачылып атат. Эми мындай, биз азыр глобалдуу жаратмандуулук жөнүндө сөз кылдык башында. Эми мындай этап этабы менен, кадам кадам менен, мисалы үчүн, эң бир азыркы учурда ушул өнүгөн же болбосо бир ата энелер көрүп атса керек азыр, ушул мен баламды кайсыл багытка берсем. Сиз эми университетте окуп атасыз. Бизде азыр кесиптерди алмашып атат, кээ бир кесиптер келечекке жакын алмашып атат, мындай ал актуалдуу эмес болуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн, кийин жок эле кесиптер актуалдуу болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан азыр ошол тенденция кандай өнүгүп атат? Анан кийинки суроом, ошол биринчи кадамдардан баштап, мындай кандай бир сунуш пикирлерди берет элеңиз жаштарыбызга? Кайсыл багытта мындай изденүүлөрдү кылса, кайсыл кадамдарды таштаса жакшы болот эле деген? Жакшы, мен сиздин сурооңузду туура түшүндүм, анткени Америка, Европа, глобалдык тенденциялардан түшүп, реалдуу Кыргызстандагы кишилер эмне кыла алат, биз эмне кылыш керекпиз? Кадамдар. Адам ойлоп атат: мен эми ушуну уктум, мага жакты, бирок мен эмне кылам? Балам өнүгүп атат, эми кандай кылалы деп. Эми баары өзүнүн баласын ойлойт экен. Ушул балдар өнүгүп атат азыр, тогуз, кээ бир жаш балдарды көрүп атам, укмуш мындай акча таап атышат азыр. Мен 18 жаштамын, мен мындай Ютуб менен ушундай жумуш кылам, ушунча таптым деп кээ бир блогер жигиттер да чыгып атат. Ошол дагы бар. Анан анын аркасынан дагы бир терс тенденция өнүгүп атат. Кээ бир адамдар бир аз эле бир нерсени үйрөнүп алып, аны курс кылып, бөлүп сатып, бирок бул дагы бир өнөр, муну да мындай билиш керек дегендейчи. Мисалы үчүн, азыркы учурда бизде Кыргызстанда, мисалы үчүн, примерлерди айтсак, көп эле компаниялар пайда болду. Ошол эле кинону айталы. Мисалы үчүн, биздин киноиндустрия абдан жакшы кетти. Баягы «Бейиш» киносу, «Эненин таманындай», ал мисалы үчүн Казакстанга чыкты, Кыргызстанга чыкты, кассовый болду. Мисалы үчүн, Кыргызстандын ушул именно креативный индустрияда конкуренция кылганга мүмкүнчүлүгү бар. Кыргызстан эмес, бүт дүйнө жүзүнүн баарыбыз стартовый условиябыз бирдей да. Болгону эң жеңил нерсе, бир чоңунан баштайын. Биринчи бул экосистема деп коебуз го. Эң биринчи креативный индустрияда бул знание, билим. Мисалы, айтып атпайбызбы, кесиптер трансформация болуп атат деп. Ооба, кесиптер трансформация, кээ бирлери жоголуп атат, анткени бул объективдүү баягы причиналар болот. Заманга жараша. Технология ошентип атат. Мисалы үчүн, жакынкы арада айти менен медицина ортосундагы граница калган жок да, айти менен экономиканын ортосунда граница калган жок, айти менен башкасы. Мисалы үчүн, азыр финансистти элестетип көрсөңүз, азыркы финансист, бүтүп аткан финансист, мен цифровые навыким жок деп бүтсө, анын бир банкка, бир экономистке кереги барбы? Бир экономический предприятияга кереги жок. Анткени эмне болуп атат? Финансовый технология, финтех деп экөө кошулду. Мисалы үчүн, айти медик деп кошулду, мисалы үчүн, биомедицина, биология, медицина кошулду. Ушул сыяктуу секторлор кошулуп атат. Азыр мурункудай баягы мен могу профессия менен кетем деген болбойт да. Ошондуктан келечекте конкурентоспособный болобуз десек, жаратмандардын классына кошулуу десек, универсалдуу билимдер пайда болду. Азыр универсалдуу, кайсы кесипти тандабо, бирок билишиң керек деген профессиялар пайда болду. Бул эмне? Да, бул эмнеси? Эмне бул? Биринчиси цифровые навыки. Жана айтып атпайбызбы, баягы санарип жөндөмдөр, көндөмдөр. Жана айтып өттүм муну, баягы мен баягы юрист болом, мага кереги жок деген болбой калды. Анткени айти навыгың билбесе, сен эч ким востребованный болбойсуң. Мен медикмин, мага эмне үчүн деген да болбой калды. Экинчиси бул эмне? Баардыгыбызга керек боло турган нерсе бул ишкердик жөндөмдөр, көндөмдөр. Айтып атпаймынбы, мисалы, Кыргызстанда мамлекеттик кызматта же башка нерселерде наука, образование иштей турган адамдардын саны белгилүү эле, бул аз, ашып кетсе 5 процентине жетпейт да. А калгандарынын баардыгы өз турмушун өзү курат. Демек, бул эмне? Ишкердик, айтып атпайбызбы, жаратмандар болуш үчүн, бир нерсени чыгарыш үчүн билим жетишсиз. Мисалы үчүн, биз дизайнерге билим бердик дейли. Мисалы, дизайнер, жакшы дизайнер кылдык, мисалы үчүн, жакшы айтишник кылдык, бирок анын ишкердик баягы жөндөмү болбосо, түшүнбөсө, сата албаса. Ал эмне болот? Ал отурат, айтат да: мен ушу айтини жөн эле окуп турмун, турмушумда колдонгон жокмун дейт. Же дизайнер айтат: мен ушуну жөн эле окуп турмун дейт. Ошондой кишилер толуп турат да. Медиктери бар, билим берүүчү бар. Мисалы үчүн, кээ бирлер бар, ошол. Ишкердик жөндөмдөрү күчтүү, анан ошол менен кетип калат да. Кээде анан тигинисин билимин улам кошуп кошуп алып кете берет. 21-кылымда биле турган бул эң актуалдуу нерсе, бул маалымат сабаттуулугу болуп атат. Анткени 21-кылымда эмне көп, аябай обилие болгон? Бул эмне? Бул маалымат. Ушунча миллиарддаган маалыматтар жана алардын Мээңди адаштырып салат. Адаштырат. Ошолордун миллиарддаган маалыматтын жеткиликтүүлүгү. Эми эмне болот? Бул жерде маалымат сабаттуулугунда эки нерсе бар. Биринчиден, баягы сортировка кылганды билиш керекпиз, анткени ушул биз үчүн же трагедияга айланат, же мүмкүнчүлүккө айланат. Бирөөлөр үчүн бул мүмкүнчүлүк, бирөө үчүн трагедия. Сортировка болбосо, бул трагедия, сортировка кылганды билсең, бул мүмкүнчүлүк. Экинчиси, маалыматты иштетүү. Жөн эле маалыматты алдым, ошо начитанных очень много да Кыргызстанда, прям начитанный, баарын билет. А бирок ошону жашоодо колдоно алабызбы? Жана айтып атпайбы, функциональная грамотность деп. Мына ошону колдоно алабызбы жашоодо? Мына ошол маалымат сабаттуулугу деген нерсе. Анткени учурда элементар жөнөкөй пример келтирейин. Канча грант чыгып атат, мына Европага тапшыргыла, Америка, Южный Корея, Японияга тапшыргыла. Ошол маалыматты билбеген кишилер толуп да до сих пор. Колунда телефону туруп, киргенге мүмкүнчүлүгү туруп, Google сайттардын баарына караганга мүмкүнчүлүгү туруп, карабаган кишилер бар. Эмне үчүн гранттар сатылат Кыргызстанда? Европага, Америка гранттар сатып, окутуп, анан кетирип атпайбы. Мен грант саткандарды колдойм, азамат ошол кетирип аткандарга. Эмне үчүн? Анткени ошону отуруп, баягы көчүгүн креслодон көтөрүп отуруп карабай албаган үчүн кишилер, өздөрү маалымат иштей албаган үчүн, анан тигилер маалымат иштеп берип, чайнап берип. Чайнап берип, анан за это услуга алып атышат. Бул деле креативный, мен ойлойм да, мына креативный подход. Акча таап атат. Ооба, акча таап атат. Сен окубайсың го, значит, сенин ордуңа мен жасап берем, анан сени өткөрөм дейт. А болбосо ошонун баардыгы жеткиликтүү да, ошонун баардыгы жеткиликтүү. Ошондуктан жөнөкөй нерседен баштай десек, бул знание. Азыркы мына бизди көрүп аткан ата энелер, окуучулар болсун, мугалимдер болсун, балдарды ошол нерсеге үйрөтүш керек. Эң биринчиси, жана айтып аткан англис тили, экинчиси, бул цифровые навыки, үчүнчүсү, бул жана информационные навыки, анан төртүнчүсү, албетте, бул ошонун баардыгын баягы комбинировать эткен бул эмне? Бул жанагы инсандык өнүгүү, мүнөз. Мүнөз жок адам өнүгө албайт. Баягы билим менен мүнөз бирдей кетет го, куштун эки канатындай. Адамда билим болушу мүмкүн, кээде бир отличниктер ийгиликке жетпей калат, а ударник бар, бир карасаң эле гениальный чиновник, гениальный бизнесмен, гениальный общественный деятель болуп кетет. Карым катнаш болуп. Демек, анда эмне? Анда мүнөз бар. Ошондой нерсенин баардыгын Европада, Азияда, өнүккөн мамлекеттерде өтө көңүл бурулат. Адамдардын баягы творческий мышлениясы, өз алдынча баягы ой жүгүртүүсү. Биздин билим берүү системасы ошого айырмаланат да. Мисалы үчүн, Кыргызстанда билим берүү системасында биз указывать эткенге, бир стандарттар жасап, стандарттар менен алып кеткенге көнгөнбүз да, элдерди ошого көндүрөбүз да. А Европада кандай? Окуп келгендерде, мисалы үчүн, стандарттар карасаң, сабактар аз, көбүнчөсү баягы самообучение, өзүнө ишенет да. Ошого көндүрүш керек балдарды, анткени жетелемелердин келечекте, 21-кылымда пайдасы аз. Пайдасы аз. Алар жетелеме жумуштарды роботтор жасайт. Университет бүткөндөн кийин ал токтоп калат. Бүтөт ошо менен. Азыр чындыгында өзүн өзүн өнүктүрүү адамдар менен ушул жаштарыбыз дагы ушундай нерсени сиз абдан туура белгилеп өттүңүз. Адам менен адамдардын ортосунда мамиле түзгөндү, диалог түзгөндү, өзүнүн оюн, пикирин жакшы бир жеткиргенди өздөштүрүүнү аябай үйрөтүшүбүз керек экен да балдарга. Мен дагы ата энелерге, жаштарга ушуну мындай сунуштайт элем, ушуну үйрөнүүнү. Себеби көрүп атабыз, ушул 3кө окуган деле бала, бирок адамдар менен мамиле түзгөндү билип алса эле, анын мындай иши жакшы кетип атат, ал жашоодо ордун таап кетип атат. Тескеринче, жанагы жалаң 5ке окугандар мындай ушинтип эле өзү менен өзү болуп эле, элдер горе от ума. Мындай сүйлөшө албай, баарлаша албай, бирок бир, мисалы үчүн, бир задание берсең, аткарып коюшат. Ошондуктан ишкердүүлүк, адамдар менен иш алып баруу, адамдар менен мамиле түзүүнү биз ушул кичинекей кезден бери башташыбыз керек. Анан бир нерсе белгилеп өткүм келип атат: азыр жаштарыбызды кемсинтпешибиз керек экен да. Окуучуларыбызды: «Ай, сен билбейсиң, сен муну кыла албайсың, сенин күчүң жетпейт», — дебеш керек экен. Тескеринче, бир дух берсек: «Ай, сен колуңан келет, сен ийгиликтүү болосуң буюрса». Ага ошол нерсени айта берсең, айта берсең, бир ай бою, жылдар бою үйдө, эшикте, бүт жакта айта берсең, ал сезим, ал ишеним пайда болот экен. Ишеним да керек да адамга. Үмүт керек, ишеним керек. Ошол ишеними, үмүтү болгон, ата энесинин мындай мээримин алган, ошол, мындайча айтканда, бир чындыгында күч алган адамдар мындай аябай катуу стреляют деп коет го. Ооба. Аябай катуу кетип атышат. Буюрса, ошол жакты да унутпашыбыз керек экен. Жаратман адам кимдер ошол ишенип, мындай мүмкүнчүлүгү аз болуп атса дагы, буюрса, ушул ишти алып кетем деп ишенген адамдар да, туура. Ошо буюрса, ошондой адамдарыбыз көп болсо. Мен сиздин айтып атканыңыздан, биз былтыр Эмиль Билгазиев байке менен чогуу ачтык Американский институт технологий деп, биздин университеттин базасын ачтык. Эмиль байке өзү ноокаттан, ошол айылда чоңоюп, анан Кызыл Кыяда бүтүп, жана Сибат лицейин бүтүп, анан кийин. Манас университетинде бакалавриат алып, анан кийин Хьюстонго барып, магистратурасын бүтүп, анан ошол жактан искусственный интеллект боюнча PhDсин защита кылып, анан 15-20 жыл жанагы Метада, Шеллде, Эпплда, Гуглда иштеп, ведущий специалист болуп, жанагы айтып аткан Стэнфорд, MIT, Оксфорд сыяктуу университеттердин балдарын жумуш кылып атканда 2000ден ашык баланы интервью кылган киши да. Анан ошо сиз айтып аткан жанагындай айтып атпайбы, мен үчүн дейт, жанагы интервью алып аткан 2000дей кишини интервью алдым дейт да. Мага дейт, ушул төрт беш этаптан турат дейт да. Биринчи 4 сааттан неме өтөт дейт, жанагындай атайын бар баягы профессиясы боюнча суроолор, IT боюнча дейт. Акыркысы, решающий, бул soft skills боюнча, мүнөзү боюнча дейт. Анан ошол дейт, күчтүү балдар бар дейт, баарын чыгарып койгон, эсебин бүт баарын көрүп койгон дейт. Анан акырында бешинчи келгенде эчтеке айтпайт. Бирдеме десең, айтпайт дейт да, отура берет дейт спокойно. Анан мен айтам дейт: муну кантип алабыз дейт, бул келип социализация боло албайт да дейт, коммуникативный навыки жок, команда работа дегени жок. Анан бул кантип өзүн айтат? Эгер бир проект жасаса, муну даже түшүндүрүп бере албайт да депчи. Мисалы үчүн, а жарым жартылай билген бар, проектин түшүндүрүп бере алат. Анан жана сиз айтып аткандай, мүнөзү, өзүнө ишеними жогору да. Жанагы бар го, красотка на всю голову дегенде, жанагы тартканда өзүн баягы сулуу көрүп алып туруп, ишенип эле ошол бойдон кеткенчи. Ишеним бул, self confidence, бул өтө чоң неме да, мындай чоң рычаг. Ошол нерсени биз, мен 100% кошулмакмын, жанагындай подавлять этпей, наоборот, көтөрүш керек экен да. Анан кээ бир учурда баягы математикадан эки алып калды деп коет, ал гуманитарный. Анан математикадан эки алса, аны трагедия кылып, сен эмне үчүн бүт сабак боюнча беш деп. Мен ойлойм, бул чоң жаңылыштык. Бүт сабак боюнча беш алышың керек деген чоң жаңылыштык. Анткени кээ бир бар университетте окуп аткан, кээ бир үчүң достойный үч болот, кээ бир төртүң достойный төрт болот. Ошол төрттү сен 3-4 күн, 5 күн уктабай атып аласың, бул достойный алган. А кээде бешиң бул жөнөкөй алынган беш болот. Ошондуктан биз балдарды да ата энеси айтат: эмне үчүн сен мындан эки болуп калдың, эмне үчүн төрт болуп калдың, сен круглый отличник бол. Жок, андай эмес. А мүмкүн, анын кызыгы башка, мүмкүн, аныкы гуманитарный, мүмкүн, бирөөнүкү баягы, наоборот, баягы табигый илимдерге көбүрөөк кетет. Ошондуктан ошол кызыгууларында кээде бар да. Жанагындай, биринчиден, self confidence көтөрбөгөндүгү, экинчиден болсо, баардык нерседе отличник кылам деген ой дагы, бул туура эмес да. Бүт баарында баягы начитанный по всем направлениям деген андай болбойт да. Мисалы үчүн, адам бир жерден болуш керек, ошол жерин өстүрүш керек. Биздин баягы билим берүү системасындагы өзгөртө турган нерсе, мына айтып атпайбызбы, 12 жылдык өтөбүз дегенде, мына кайрадан каралып аткан ушул туура, ошол подходко кетиш керекпиз, кайрадан караш керекпиз стандарттарды. Анткени келечекте жанагындай ээрчитмелерди даярдап алсак, 21-кылымда билбейм, биз канчалык деңгээлде баягы конкурентоспособный болобуз деп. Бирок мен ойлойм, Кыргызстандын чоң келечеги бар, анткени биз эрте баштадык бул процесстерди. Ошол эле коомдордогу эркиндик, бизнестеги эркиндик, ушундай нерсени биз эрте баштадык. Мисалы үчүн, азыркы дүйнөлүк статистиканы карай турган болсок, азыр нематериальный активы деп коет го, жанагы колго калбаган нерселер бүгүнкү күндө 66 триллиондон ашты. Ошол 66 триллиондон ашкан компаниянын ичинде, мисалы, Appleдыкы, мисалы үчүн, бүгүнкү карасак, Apple бул эң чоң нематериальный активи болгон компания. Appleдын Саудовской Аравияда же Венесуэлада же башка жерде газ же баягы нефти запастары жок. Бирок эмне үчүн аны ушунча баалап атат? Ал жактагы интеллектуальный собственность, ал жактагы разработкаларды. Ошол бүгүнкү күндө ушунча көп приложениялар бар. Ошол жердеги идея да, ошол жердеги технологияны баалап атышат, ошонун патенттерин баалап атат. А бүгүнкү күндө Кыргызстанда эле ошол нерселер пайда болуп атпайбы. Мисалы үчүн, азыркы айтып аткан биздин деле кээ бир ресторандар, сыртка чыгып аткандар, булар эмне, барып чыгып, именно ошол интерьери менен чыгып атат? Жок, подходу менен чыгып атат да, подходу менен чыгып атат. Биздин кинолор чыгып атат, ошо бир нерсени сатып атат. Демек, идеяны сатып атат да. Идеялар, ошо франшизалар бергендерин. Биздин билим берүү да акырын чыга баштады, чет четтен башка мамлекеттерде бар, ачып аткандар да бар. Мисалы үчүн, биздин синематика чыкты, кинобуз чыгып атат. Бул эмне? Биз брендти создавать этип чыгарып атабыз, кичинекей болсо дагы, албетте. Бирок ошол Американын, башка мамлекеттердин арасында биздики баягы кичинекей, бирок баягы биздин экономикага жараша, мен ойлойм, бул мындай. Сөзүңүзгө аралжы, мен бир досум менен сүйлөшүп, маектешип аттык элек. Ал ушул трейдинг жумуш кылат да, мындай трейдингде иштейт. Анан бир программа колдонот экен, ал программаны карасак, бир эки жаш бала түзүптүр, Россияда жашашат экен эки жаш бала. Анан программаны айына алыш үчүн ушул 100-120 долларбы, ушундай төлөйт экенсиң, 120 доллар подписка экен да. Ал сөзсүз анын бир колдонуп көрөсүң, ал кичинекей анализ жүргүзүп берет экен, бирок мындай анализи аябай жакшы экен да, керектүү анализ экен да трейдерлер үчүн. Анан 120 доллар төлөйт экенсиң и подписка алып коюп туруп, 600 000 адам ай сайын 120 доллардан төлөп турат экен. Келсеңиз, ай сайын 600 000 адам, карасак, 600 000 скачиваний дейт. Анан ай сайын ошол адам 120 доллардан төлөп турат экен. Эми адам ошол приложениясын иштетип, үстүнө көзөмөл кылып, анан апгрейд кылып турат экен мындай. Экономикага жарашачы, анализге жараша эми адам ушундай эми бир приложенияны ачты да, бул мындай анын немесин сезип алды, даамын сезип алды. Эми ал токтобойт да, туурабы? Ал адамга бул жаңы дагы бир күч берет. Анан ошол эле убакытта мотивация күчтүү болуш керек экен да, мотивация күчтүү болуш керек экен. Себеби айтып атпайбы, мисалы үчүн, Хабиб Нурмагомедов бар, белгилүү мушкер, UFC, айтып атпайбы, бул дейт, жанагы бир белгилүү бир UFCнин дагы бир кишисине айтат да: «Сенин балдарың, — дейт, — чемпион болушу кыйын, — дейт да, — себеби сенин балдарың ток, — дейт, — кааласа муну ойнойт, кааласа тигини ойнойт, мындай мен жеңейин, мен номер один болоюн деген мындай голод жок», — дейт да. Ушу голод да керек экен да адамдаргачы. Ошол амбициялар күчтүү, ушуну кылам деген ичинен бир сезим болсо, ошол сезим түртөт экен кыймылдаганга, отурганга жакпай атса дагы, ошону ачып окуганга. Ушул туруп келиң, карасаң, досторуң ойноп атат, баары эс алып жүрүшөт. Мисалы үчүн, кээ бир нерсе, ушундай нерселерге көңүл бурабыз го, тойго көңүл бурабыз, башкага көңүл. Бирок отуруп, усидчивость да керек экен да бир аз башында, туурабы? Себеби азыр жаштарыбыз да кээде байкайм, бир аз эле туруп, себеби заман азыр алмашып кетти. Бизди Инстаграм, Ютуб ушундай бир тарбиялап койду, бир аз отурсак эле мындай бат баттан эле уже 1-2 мүнөттүк ролик бере албай калбадыкпы, мындай уже 15 секунд көргүбүз келип калды. Кыска кыска деппи. Кыска кыска болуп калдык. Ошого азыр бир аз отуруп, бир аз мындай катуу бир настрой менен бир концентрация кылганды үйрөнүшүбүз керек экен да, фокус кылганды үйрөнүшүбүз керек экен. Жакшы, буюрса, ушул. Мен ойлойм да, ушу фокус кылганга, балдар жанагындай мотивация алганга кыргызда намыс аябай чоң роль ойнойт да. Намыс, э. Намыс. Мисалы үчүн, бизде Америкада мындай экен, тиги жактан тигиндей экен деген көп баягы бизге таасирин тийгизбейт да. Ал Америка деп коебуз, Өзбекстанда Ташкентте туруп атып, Ташкент деп коебуз. Азаматтын баласы деп. Анан кошунанын баласы, азаматтын баласы, классташы деген нерсе да. Ошондо бирөө чыкса болот да. Мисалы үчүн, бир кийим тиккен, сен үйүндө отурасың үйдө тынч эле, анан эле бирөө эле швейный цехтин машинасын көтөрүп келип эле тиги баштады да. Тиге баштап эле тиги кошуна келин тигип эле чыгып баштаса, анан экинчиси: «Мен эмне отурам?» — дегендей да. Ошондой нерселер көп берет да. Мисалы үчүн, ошо бир мектептен чыккан историялар. Анан ошол биринчи. Экинчиси, бул маалыматтын жанагы жеткиликсиздиги да. Мисалы үчүн, кээ бир балдар бар, баягы өзү төрөлгөндө жүрөгүндө бир моторчик болот да, мындай неугомонный деп коет го, мындай өзүнчө эле бир нерсе кылам, тигиндей мындай дегендей, ушундайлар болот да. Ошол балдарга көбүнчөсүнүн маалымат жетпей атат өзгөчө региондордо. Мисалы үчүн, ал балдар билсе, айтып атпайсызбы, эмне үчүн мектептеги преступность жеңиш үчүн, мектепте жанагындай нерсени жеңиш үчүн бир эле нерсе да, альтернативаны көрсөтүш керек да. Маалымат көп болуш керек, альтернатива каякта. Мисалы үчүн, ошол эле Баткенден чыккан бир эки үч айтишниктин историясы. Ошол энергияны башка жака жумшасын. Ошону берсе, мисалы үчүн, момундай болду, моундай конкретный действие, монча алды деп. Мисалы үчүн, биз Эмил Белгазиев менен чыкканда башка нерсе көп көңүл бурбайт да, бирок зарплатасын айтса, анан элдин баары отурат да. Мисалы үчүн, башка нерсе кызыктырбайт. Мындай кыл, тигиндей кыл десең, ии дейт. Анан ушунча миллион айлык алат экен десе, анан Метада 1 миллион болчу айлыгым десе, 1 миллион доллар десе, бир жылдык десе, анан элдин баары тура калып, баары ошондон баштап. Эмне дейт экен деп. Ушундай да, мындай ошондой нерселер. Биз, мисалы үчүн, англис тили дегенде дайыма эми бизде оюбузга, албетте, университеттердин, АУЦА сыяктуу университеттер келет да. А мен бирок мындай жашоодо ушул англис тили мугалимдердин арасынан ушул биздин агайыбыз бар эле, Данияр агай. Ал киши болсо Арабаев университетин бүтүптүр да. Бирок англис тили ушунчалык сонун, ушунчалык мындай таза, анан сабак берүү мындай методу да аябай күчтүү да. Анан башка кайсы менмин деген университеттерде окуган кишилер бар экен, бирок андай тил жок алардачы. Мындай жөнөкөй мисал. Демек, адам өзүн жетиштириптир, өзүн өнүктүрүптүр. Ооба, мугалимдер, университеттер бир платформа, бир нерсе түзүп берди ага, бирок адам андан сырткары өзүн өнүктүрүптүр да, кошумча көп нерсе өздөштүрүптүр, ошон үчүн эң мыкты болуп калды. Биз аябай таң калганбыз да. Бизде мындай дароо эле жаңы агай келгенде же агайлар алмашканда, мындай баарыбыз кызыгып: «Каяктан чыктыңыз, каякта окудуңуз, эмне бар аркаңызда, бэкграундуңуз кандай?» — деген бир кызыгуулар пайда болот. Анан сурасак, айтты эле, бирок балдар тоготпой бири бирин карап күлүшүп. Бирок сабак өтүп баштаганда, бир эки жума өткөндө ал адам мындай даражасын көрүп койдук да ошол. Азыр ошол, мисалы үчүн, 21-кылымда эң чоң мүмкүнчүлүктөр — информациянын кенендиги, анан ошонун жана айтып атпайбы, жеткиликтүү болгону. Анан экинчиси, бир чоң челлендж дейбизби, бир бизге болгон мындай чоң чакырыктары 21-кылымда бул баягы университетти бүттүм, 4 жылдык билим алдым, эми ушу менен өмүр бою иштейм деген нерсе кетип атат азыр. Ушул да нерсе кетип атат. Анткени жанагы life long learning деп атпайбызбы, өмүр бою окуу дегендейчи. Ар бир, мисалы үчүн, мурун инновационный цикл 50 жыл болсо. Бир инновация 50 жылдын ичинде экономикага, социалдык сферага, саясий, маданий сферада өзгөрүүлөр болчу да. Жаңылануу. Жаңылануулар. Азыр 7 жылда болуп атат, 7 жылда болуп атат. Инновационный цикл 7 жылга түштү. Демек, 7 жылдын ичинде эмне болду? 7 жылга түштү деген сөз өзгөрүү болду деген сөз. Демек, менин кесибиме, мен бүткүчө менин кесибим өзгөрүү болуп кетти деген сөз. Бүткөнгө чейин потребительдин предпочтение өзгөрүп кетти деген сөз. Айтып атканым, өмүр бою окуганга даяр болуш керек адамдар. Мисалы, 2018-жылы көрдүк, биз азыр мындай платформалар көп, LinkedIn, Coursera айтып атпайбызбы. Мисалы, Кыргызстанда көп киши аракет кылды да ушуну алып келип, Школа 42. Францияда барчу, азыр Zero One деп, Talent деп да ачышты, башкасын ачышты, Школа 21 деп Сбербанк ачты, Тумо деп мына Армения ачты. Мисалы үчүн, мугалимсиз платформалар пайда болду. Ошол Школа 42 акысыз окутат, мугалимсиз платформа, 2 жыл окутат. Анан алардын выпускниктери дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы искусственный интеллект, кибербезопасность жана программное обеспечение боюнча, интернет вещей жана облачный технологиялар боюнча дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы специалисттер, full stack developer болуп чыгат да, баягы толук full stack developer болуп чыгат. Анан ошол жерге бардык 2018-жылы. Таң калыштуу болду да, кантип мугалимсиз, кантип берет депчи. Анан кийин барсак, сураганда бир нерсени айтты: ошол жерге 4 жума экзамен бересиңер дейт, поступить бекер да. Анан поступить 4 жума экзамен. Анан айттык: эми чоң эле университеттер бир жолу эссе жаздырып эле, тиги SAT син карап эле алып коет атпайбы, даже америкалык университеттер. А силер эмнеге 4 жумага экзамен деп, ошол кызык болду да. Анан айтат: 4 жуманын ичинде, дейт, күнүнө 10-11 сааттан бала бөлүш керек дейт убакыт компьютерге. Ошол учурда биз эмнени текшеребиз дейт? Эки эле нерсени текшеребиз дейт. Биринчиден, анын эркин отура алабы. Мотивациясы бар жана сиз айтып аткан мотивациясы бар, ошол бир ордунда 11 саат отура алабы, ошону карап иштей алабы. Экинчиси, маалымат менен иштей алабы. Эки эле критерий: маалымат менен иштей алабы, анан эрки жетеби. 4 жума ошону көрсөтсө дейт, биз аны дароо жана экзаменге алабыз дейт. Демек, ал 2 жыл бою ошол платформа менен взаимодействие кылып, мугалимди карабай ал окуй алат деген сөз. Биздин стандартка туура келет дейт экен. Туура келет деген сөз. Азыркыда муну эмнеге примерно айттым? Анткени азыркы учурда дагы ошондой платформалар толтура дүйнө жүзү боюнча. Айтып атпаймынбы, ошо азыр мектепте отуруп, бүтпөй туруп, 9-класстан баштап IT специалист болуп чыкканга мүмкүнчүлүктөрү бар балдардын. Бирок көбүнчө учурда ошол мүмкүнчүлүктү колдонбойт. Мисалы үчүн, азыр Европада, Америкада онлайн университеттер пайда болду. Онлайн, баягы degree деп коебуз го, степень берген онлайн университеттер пайда болду. Онлайн университеттерде окуш. Сиз да PhD ни ушинтип алдыңызбы? Жок. Барып окудуңуз? Жок, биз Манастан бүттүк. Биз баягы түрктөр бизди эзип атып бүтүрүштү, мына согуш сыгып атып. Мен аны эч кимге айтпайт элем, Манаста оку деп айтпайм эч кимге, анткени өтө кыйналдык чын эле. Анткени мен азыр айтып атам, онлайн окугула дейм, иштеп, совмещать этип окугула дейм да. Анткени биз ошол учурда чын эле бизди эзишти да. Жакшы жагын айтып атам эми, эзишти дегенде, бирок кыйналат экенсиң иштеп, анан окуш деген. Мен аны эч кимге каалабайт элем. Ошол нерселер, мисалы үчүн, азыр пайда болду. Балдардын азыр мүмкүнчүлүктөрү чоң, мисалы үчүн, өмүр бою окуу, жанагындай дополнительный нерселерди алуу болгону. Мисалы үчүн, азыркы интернетте кылып атканда айтып атпайбызбы, биздин интернет, Тик Ток, бизден дагы бизди эң жакшы билген бул биринчи Кудай, андан кийин ошо телефон. Өзүбүздөн да жакшы бизди ошол телефон билет. Анткени биз эмне кылып атканыбызды бир эле Кудай билет, телефондо эмне кылып атканыбызды. Анан ушул телефонубуз билет да, ошо Тик Ток билет, Инстаграм, Фейсбукта эмнени карап атканыбызды, эмнеге лайк басып атканыбызды, эмнеге кызыгып атканыбызды. Эмнеге кызыгып атканыбызды ошол жакшы билет. Жана бир китеп жазбады беле, бестселлер болгон, жанагы тиги айтып атпаймынбы, «Все лгут, интернет знает все» деген. Ошол жерде интернет айтып атпайбы, интернет баардыгын билет деп. По факту ошондой, интернет биз жөнүндө баардыгын билет, биздин предпочтение, кээде өзүбүз билбеген нерселерди билет. Биз склонность ибиз эмне экенин определить эте албайбыз да. Ал билет. Ал билет биздин склонность кайсы экенин. Мисалы, жөнөкөй азыр сүйлөшүп, ушул подкасттан чыксак, мага азыр ушул жөнүндө маалыматтар пайда болот. Эчтеке жазган жокпуз биякта, а бирок бул бар да. Мунун ичинде Siri бар, мунун ичинде башкасы, Алисасы бар, угуп атат. Анын баары ошо искусственный интеллект ушуга жазылган информацияларды. Ошол алгоритм, эгер ошол туура колдонсок, бул биз менен дос болот. Анткени мына Тик Ток деле жабылып калбады, бирок Тик Токто ким кандай колдонот билбейм. Бирок англис тилин окутуу боюнча өлө сонун немелер бар, баягы контенттер, кыска, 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 кыска контенттер ушунча көп. Мен ошону айтып, эми англис тилин үйрөнөм десеңерчи, Тик Токто жүрбөйсүңөр да, окуучуларчы, мына ушундан үйрөнгүлө, ушундай сонун берет. А бирок биз эмнени карайбыз? Ошол болуп атпайбы. Мисалы үчүн, биз көбүрөөк баягы желтый прессаны карай турган болсок, ошол келет. Биз көбүрөөк баягы ММА ды карай турган болсок, ошол келет. Биз башка спортто карасак, спорт келет да. Ошондуктан мына ушун менен иштегенди билсек, мону досубуз болсо, биз азыр ошол айылда туруп, региондо туруп көп нерселерди кылсак болот. Мугалимдерге да жолукканда айттык. Мисалы үчүн, ошол айтып атпайбы, бизге качан повышение квалификации болот, тигил болот, андай мындай деген суроолор болот да. Анан чыкканда да эми ошол колуңуздарда туруп атпайбы. Мисалы үчүн, азыр Canva сы бар, ChatGPT си бар, башкасы бар, толтура баягы цифровой технологиялар бар. Дүйнө жүзүндөгү эң алдыңкы мугалим болуп алганга мүмкүнчүлүк бар. Министерство образования окутпаса дагы, мен ойлойм, ошо министерство образованиянын эң биринчи заданиясы деги эле Кыргызстандын ошо жана сиз айтып аткандай self confidence ти калыптандырып, экинчиден, ушул интернет менен иштегенди үйрөтүп койсо эле, калганын өздөрү алып кетишмек да ошол эки нерсени. Сонун. Чындыгында бул телефонго кул болбой, тескерисинче, муну өзүңө кызматчы кылыш керек, ушу технологияларды кызматчы кылып, сага улам жакшы багыт берип турсун. Мисалы үчүн, мен ушундай маалымат уккам: Тик Ток Кытайда башка алгоритм менен иштейт депчи. Мүмкүн. Мындай адамдарга көңүл ачуучу контент эмес, тескерисинче, жанагы, мисалы үчүн, регистрация кылганда биз жаштарыбызды белгилейбиз да, мен монча жаштамын, мындаймын депчи. Алардын ушундай бир нормативдери бар экен: жаштарга ушул билим багытында, өнүгүү багытында ушундай платформаларды, видеолорду көбүрөөк сунуш берет экен да. Анан көңүл ачып, мындай ушундай улгайгандарга же болбосо мен орто жаштарга же мындай 45тен өтүп, 50гө жакындап аткан аларга башка экен. Бүт жашка өзүнчө бир алгоритмдер коюлган экен да. Анан Кытайдан сырткары дүйнө жүзүндө башкача иштейт деген бир эми ушундай маалыматты окуп калдык да. Канчалык чын, билбейбиз, бирок бул чын дагы болушу мүмкүн. Себеби кээде кээ бир адамдар канча саат бою ушул энергиясын, эмоциясын, тескерисинче, бир өнүгүп, акча таап, мамлекетибизди көтөрө турган энергиясын ушул жака эле жумшап коюп атпайбызбы, алаксып эле, кээ бир гипнозго түшүп калгандай элечи. Азыркы тил менен айтканда, гипнозго түшүп калып атабыз. Кечинде уктай албайбыз, сөзсүз бир нерселерди карашыбыз керек мындай. Душка кирсе да ушул, туалетке кирсе да ушул. Туалетке да кирсе ушул. Анан телефонуң үйдө калып кетсе, жүрөгүң үйдө калып кеткендей. Бирөө менен урушуп кетсең, успокаивать этет, бирөө менен кайра жараштырат, ушул да мындай, бирөө менен тааныштырат. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу ата энелер, биз өзүбүзгө муну кызматчы кылалы, ушул контенттерди, ушул жакта приложенияларды туура пайдаланалы деген бир жакшы пикирди бөлүшкүбүз келип атат. Себеби ошолорду аткаруу менен бизде жаратмандуулук пайда болот, ошолорду аткаруу менен бизге мындай жакшы бир нерселерди, жаңы нерселерди ойлоп табуу. Мисалы үчүн, мен аябай кызыкчумун, эмне үчүн элдер математиканы окушат депчи. Кээде математика, физика мээңди кыйнап коет го мындай. Мисалы үчүн, инженерлер көп математика окушат, себеби ал 11 жыл бою математика окуган, ал мээсин мындай тренировка кылат экен да, машыктырат экен. Машыктырып, машыктырып, анан ушул өзүнүн процесстеринде бир проблема чыккан кезде ал жанагы тренировка кылган мээси дароо мындай решение, дароо, мындайча айтканда, бир чечим чыгарганды билет экен да. Ошону эле үйрөтөт экен негизи. Ал ошол, мындайча айтканда, косинус, синустарды тиякта колдонбойт, бирок чечим чыгарганды үйрөтөт экен да. Ошондон улам, буюрса, биз пайдалуу маалыматты, билимди алсак, бул да бизге жакшы бир чечимдерди чыгарууга, жакшы бир амбицияларды ачууга, жакшы бир иштерди, бизнести аткарууга бир түрткү берет. Мына бүгүн, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, Кыргызстан булуң бурчунда Жаратман Кыргызстан, ушул жаратмандуулук боюнча сөз болуп атат. Биз дагы, буюрса, мына Амангелди байкем менен аябай бир жакшы темада баарлаштык. Чындыгында убактыбыз да акырындап аягына келип баратат, бирок бир акыркы 10 мүнөттүн ичинде, буюрса, сиздерге дагы бир эң бир жөнөкөй, мындайча айтканда, жалпак тил менен ушул биздин ата энелер, жаштар, балким, тогузунчу класста окуган балдар, балким, мектепти жаңы бүтүп аткан балдар же болбосо университеттеги балдар түшүнө турган бир тилде, Амангелди мырза, сиздин азыркы биздин жаштарыбызга сунуштарыңызды, ушул жаратмандуулукту дагы да өркүндөтүү үчүн эмнелерди, кадам кадам эмнелерди кылсак болот, ушуну бир кенен кенен ушул эфирибиздин соңунда бөлүшүп өтсөңүз. Мен тени эле докторлукту жактап алганыма бир өкүнгөнүм ушул: көп нерсенин жалпак тилге айландырышы өтө оор. Анан көп жерде ошо айтат, баягы экономический тилге өтүп кете бересиң. Анан бирок билбейм, элге канчалык деңгээлде жеткиликтүү болду. Кээ бир баягы түшүнгөн кишилерге маалымат жеткире алган болсок, биз абдан баягы ошого мындай курсанбыз дегендей. Анан бирок азыркы ушул көрүп аткандарга жалпак тил менен деген мен жана айтпадымбы, кайра эле кайталап өтөйүн. Эң биринчи ушу ата энелер көрүп отурган болсо, балаңыздын тилдерге көңүлүн буруңуз. Эгер айылдагы балдар болсо, региондордо көрүп отурган, мен ойлойм, кыргыз тилин билишет, айылда сүйлөшөт. Албетте, мамлекет тил баарыбызга ыйык, аны сүйлөйбүз. Ошондуктан баягы тил боюнча биз баарын филолог кылабыз дегенге ашыкпаш керекпиз. Тилди сүйлөдүкпү, түшүндүкпү, өз тилибиз, Манасты окуй алабызбы, жомокту, бул жетиштүү. Бирок эң башкысы. Бишкеккеби, башка жаккабы, мектепти бүткөнгө чейин сөзсүз бала эркин англис тилинде сүйлөш керек. Бул жөнөкөй нерсе. Бир англис тилин үйрөнүү. Сөзсүз. Мисалы үчүн, кээ бирлер айтат, максат кое албай атам деп эле. Кыргыздарда бир трагедия бар да, максат койгондо аябай кыйналышат да. Эмнеге дегенде, кыргыз баары өзү, каждый кыргыз өзүн Манас элестетет да. Анан чоң глобальный максат койгонду жакшы көрөбүз да. Анан глобальный максат таба албай эле кыйнала беребиз да. Менин глобальный Же болбосо аны карап туруп, эми ал кайда, мен кайда, ошондой. Ишенбейсиң. Анан ошон үчүн мен айтам да, жөнөкөй максат койгулачы. Ошо глобальный максат жөнөкөй максаттан башталат. Эң биринчиси, мына ушул англис тилин үйрөнгөнгө 6 ай жетиштүү, 6 ай жетиштүү. Кудай сактасын, эгерде биздин башыбызга түшсө, бир чет мамлекетке чыгып кетиш керек болсок, кайсы чет мамлекет болбосун, мейли Кытай болсун, мейли араб өлкөсү болсун, мейли англис болбосун, биз ошол тилди 6 айда үйрөнүп алып чыгып кетебиз да, эгер башыбызга түшсө, ошончолук зарылдык келсе. Эгерде эле бир айылда эле бир, мисалы үчүн, угуп аткан бир Асанга же Үсөнгө бир келсе: «Асан, Үсөн, мына силерге Кытайга грант ачылды, бүтөөрүңөр менен ошол грант силерге закрепленный, мисалы үчүн, силерге баргандан кийин окууңар бекер, андан сырткары айына 5000 доллардан берип турам», — десе, ошол бала ата энеси дагы, үй бүлөсү менен ошол баланы 6 айда окутуп, 6 айдан кийин бирок ушунасыңар дечи, окутуп кетиришет да. Бирок жашоондон эле ошондой болсо, ушинтип мечтать этип туруп эле, жашоодо эле ошондой болушу мүмкүн. Ошону бир мечтать этип туруп, бул чындык да деш керекпиз да. Ошону бизде мен күтүп отуруп өзүм таппаймынбы дегендей. Ошол англис тилин күтпөгүлө. Экинчиси, ата энелерге өтө суранат элем, балдарды чогуу албетте отуруп алып контент көрүңүздөр, сөзсүз подкасттарды көрүңүздөр. Эмне багытында? Азыркы учурда, мисалы үчүн, балага кесип берем дегенде өтө кыйналат ата эне. Ошо кесипке багыттаган, профориентация деп коебуз, ошондо аябай кыйналат. Сиздин деле болсоңуз керек туугандар, айылдан келатканда, меники деле башка жактан келатканда чалышат телефон: «Балам келатат же кызым келатат, бир багыт берип койчу, каяка тапшырыш керек», — депчи. Ушундай көп да. Көп суроолор. Көп суроо берет. Анан бул поздно да, бүткөндөн кийин поздно негизичи. Анткени биз билбейбиз да, бир жолу баарлашы менен кантип ал баланы билебиз, мисалы үчүнчү, каяка багытын. Мүмкүн, ага ушундай информация көп болуп эле, жанында айтишниктер көп болуп эле, айтиге тапшырам деп кете берет да. Бирок келгенде айти аныкы эмес мүмкүн, анын способности башка. Мен өзүм эки жолу же үч жолу кесип алмаштыргам. Ошол. Университетте окуп аткан. Жок, сизде, мисалы үчүн, ошол неме бар да, мисалы үчүн, рискти алдыңыз, корккон жоксуз, алмаштырдыңыз. А бирок 99% антпейт да, бүтөм, диплом алып кете берет, болду, унчукпай диплом алып кете берет да. Только единицалар гана коркпой, эки жолу алмаштырып, кайра эле оңдой берет, андайлар аз. Мисалы үчүн, ошо экинчиси кесип. Мисалы, жөнөкөй эле нерсе, мектептерде, башка жака кыла албай атсаңыз, мына Ютубта, башка жака кириңиздер, кесиптер боюнча, жаңы тенденциялар боюнча подкасттарды көрүңүздөр. Бирок мен бир нерсени бөлүшүп коеюнчу. Мен ошону туура эмес кылып турмун да, ошону бөлүшүп коеюн да, эч жакта айткан эмесмин. Бирок мындай болгон: мен ойлогом, ушул менин бир эл аралык мамилелер бөлүмүнө бир мүмкүнчүлүгүм, мындай шыгым бар деген бир оюм бар болчу да. Мага бул нерсе жагат, ушул диалог курган, мамиле түзгөн мага жагат деп ойлоп, биринчи international relations, ошол жака тапшыргам да, международный отношенияга тапшырып. Анан ойлодум ушул, бирок мен бизнесмен болом да, ошо менеджмент окушум керек деп. Анан ошол бөлүмдөн менеджментке өтүп кеткем, башкарууга өтүп кеткем. Анан ойлодум, элдин баары эле менеджмент окуп атат, келечекте инженерлер керектүү болот деп туруп, анан industrial engineering, инженер менеджер, жана өзүмө жакпаган, математика көп болгон бөлүмгө өтүп кеткем да. Бирок кайра эле кийин эми ушул бизнес тармагында бир аз жумуш кылабыз же болбосо алып баруучулук иштерибизди кылабыз, кайра эле мындай өзүм шыгым болгон нерсеге, өзүмө жакын нерсеге кайра отуруп калдым да, мындайча айтканда, иштеп атам азырчы. Ошого менин сунушум мындай: жакшы анализ кылып, өзүңдү анализ кылып, өзүң эмне мүмкүнчүлүктөрүң бар, эмне жагат сага, эмнени алып кете аласың, кайсыл тармакта номер бир боло аласың, ошол нерсени жакшылап таап, өзүңдү, өзүң менен өзүң жакшылап сүйлөшүп дегендейчи, анан ошол нерсени өнүктүрүшүбүз керек экен да. Туптуура. Профессионалдуу түрдө. Туптуура. Мен ошон үчүн айтып атпаймынбы, мисалы үчүн, бул жөнөкөй нерсеси, баягы инструмент деп атпайбызбы. Эми ошону кантип өзүбүз анализдейбиз? Анализдеш үчүн эң биринчи бизге маалымат керек. Анткени баягы мен, мисалы үчүн, бир необитаемый островдо жашасам, ал жерде, мисалы үчүн, баягы жөнөкөй эле примитивный баягы инструменты труда болсо, мен ошол мышление менен чоңоем да, ушул эле бар экен деп чоңойгондо эмне болом? Мисалы үчүн, же аңчы болом, же жер айдайм деп эле чоңоем да, башка көргөн жокмун, необитаемый, башка нерсе жок да. А эгерде мен башка мегаполисте чоңойсом, мегаполисте, мисалы, Сан Францискодо, Силиконовый долинадамын, мисалы үчүн, көрүп атам, бул жакта дагы бирөө биотехнологиядан, бирөө кетип атат, биякта айтиде кетип атат, бирөө финансыдан кетип атат, көрүп атам. Менде башка маалымат, демек, мен ошол маалыматтарды алып, баягы башкача ой жүгүртөм. Ошондуктан жана айтып атканым, биринчиси бул тил, ошо маалыматтарга доступ, бул тил берет маалыматтарга доступ. Экинчиси, жана айтып аткан профориентация. Ошол мына Ютубтан көрүңүздөр, отуруп алып, кесиптерде кандай өзгөрүүлөр болуп атат, каяка кетип баратат, кандай требования лар болот. Ошону ата энелер жетинчи класстан баштап балдар менен чогултуп, жок дегенде 6-7ден баштап балдар менен көрсө, 9-класста бала уже профессияга ориентированный болот. Ошондо айтат, биринчи жылы айтат, биринчи айда бир айтишный боюнча көрсөңүздөр, чогуу отуруп, бала айтып баштайт: «Мен айтишник болуп баштадым». Экинчи айда бир медицина боюнча жакшы технология көрүп, чипке, баягы мээге чип коюп атканын көрүп аткан болсо, жанагы ДНКны баягы уже жанагындай кылып манипуляция кылып аткандарын көрө турган болсо, айтат: «ДНКны өзгөртүп аткан туурабы, оказывается, биздин ДНКны өзгөртүп койсо болот экен, кээ бир ооруларды алып салса болот туурабы, мен анда биотехнолог, медицинага кетем», — деп баштайт. Анан бир күнү карайт, бир финансист ачат, финтехнологияны ачып, тигиндей кылып отуруп, ушундай чоң акчалар таап аткан болсо, айтат: «Финансист болом, мен банк ачам». Ушинтип баарын көрүш керек. Анан кийин ошону көрүп, көргөндөн кийин, анан постепенно баланы ошондой нерселерге баягы өзүнө шыгындап баштайт. Мектепте жетишкендигин караш керек, кайсы гуманитарийби же баягы естественный болуп кетип атабы. Үчүнчү көрө турган нерсе, бул ошол жанагы кесиптер боюнча көргөндөн кийин, обязательно бул жана эмелер боюнча көрүш керек, функциональный грамотность деп атпайбызбы. Ошол эле жанагы мен көбүрөөк сунуштамакмын, ошол эле, мисалы үчүн, ар кайсы сферада болуп аткан өзгөрүүлөр, баягы кесип боюнча өзүнчө, андан сырткары, мисалы үчүн, химияда, биологияда жашоодо кантип колдонулот деген нерселер өлө сонун видеолор бар. Мисалы үчүн, химия жашообузда каягында бар, математика жашообузда, ошол эле жанагы примерлер, инженерлер кантип акча таап атат. Анан ошондо баягы балдарга кызыгуу пайда болот жанагы предметтерге. Анан акыркысы, бул жанагы ата энелер чогуу отуруп алып, китептерди чогуу окуп, soft skills, баланын мүнөзүн жана айтып атпайбызбы, ал жасаса болот үйдөн. Ошол балдарды, мисалы үчүн, эркиндик берип, жанагындай конок келсе Кыргызстандан эмеспи, сыртка чыгарып ийип, анан сен шашпай кеткенде кел деген эмес, чогуу отуруп, анан soft skills боюнча ушунчалык жеткиликтүү. Мына азыр жанагындай критическое мышление, дизайн мышление, аналитическое мышление си болсун, тайм менеджмент болсун, коммуникативный навыки болсун, эмоциональный интеллект, мына ушул нерселердин баардыгын чогуу отуруп алып көрсүн. Ал өзүнө да керек, ата энеге да керек, мугалимге да керек. Ошонун баардыгы интернетте бар да, муну эч ким мындай жазып кереги жок. Бир кошумча, биз ата эне катары дагы балдар менен монтип отура албайт экенбиз да, отурбайт экенбиз. Баары убакыт отурса болот. Болгону ошол, мисалы үчүн, кечинде баары эле үйдө эң баягы занятой мун деген ата эненин деле 2-3 сааттык үйдө Жок, ошо ата энелерге айтып атам да, мисалы үчүн, отуруш кыйын экен да. Ошону биз өзүбүз үйрөнүшүбүз керек экен. Ата эне катары отуруп, балаң менен сүйлөшүп, балаңды ачып, мындай диалог куруп. Муну бирок жаш кезинен баштабасаң, кийин сени укпайт экен да. Ошо жаш кезинде ошол диалог курганды, сүйлөшкөндү, пикир алмашканды, мындай достошконду үйрөнүп алыш керек экен да. Мен мына сиз айтып аткандагыдай, ошол баягы айтат го, туура айтып атасыз, баягы балага тарбия бербей, өзүңдү тарбияла дейт го. Мисалы үчүн, сен отурасың, «Китеп оку, китеп оку» деп отурасың, бирок өзүң телефон чукулап, Тиктокто отурасың да, ар кайсы фанды көрүп. Анан балаң болсо отурат, карап атат, ал деле ошону кылат да, китеби мындай коюп алып, тиягынан телефонун карайт да, туурабы? Мисалы үчүн, мен эксперимент кылып көрдүм да үйдө. Мен кичинекей балам 4кө чыкканы калды. Эксперимент кылып көрдүм, кандай болот экен деп. Анан жана животный мир, анан күн кантип чыгып, кантип батат деп кызыга берет да. Мисалы, келип баратсаң, сурайт да, мисалы үчүн: «Күн каякта, күн каякта?» — дейт да. Анан күн жабылып калды, булут жаап койсоң, «Кантип жаап салды, күн каякта бүгүн?» — деп сурай берет да. Анан бир күнү атайын үйгө алып келдим, анан Ютубта койдум телевизордон, анан күн кантип чыгып, кантип бата турган, кайра булуттар кантип тосо турганын көрсөтүп. Анан ошону бир 5 күн койдуртту, 5 күн койдуртту да. Болсо мультик эле көрө берчү да, мультик эле көрчү, мультик көрчү. Мен деле сен айткандай убакыт жок, анан кийин сен мультик көрүп атат, мен өзүм ишимди бүтүп атам, жакшы жыргап отурчумун да. Анан кийин постоянно айтат, келип жанагыны коюп берет. Анан животный мирди, тюлень, жанагындай баягы арктический медведь тер, ошолорду көргөндө анан кызыга баштайт. Анан жанагындай баягы жашоого барган жана баягы немелерге чыгып, жана өзүнчө баягы лайфхак тар айтышат го, жанагындай бир токойго калып калышып, бир нерсе кылышып деген нерселер, ошолорду баягы выживания га эмне жасап атат, кантип, кайсы технология колдонуп атат. 4 жаштагы бала көрсө көрөт экен ошондойлорду. Мен ойлогом да, азыр бүткөндөн кийин котордот болуш керек деп. Жок, көрөт экен. Мен ошол эксперименттен өзүм көрдүм, демек, көрөт экен. Болгону ошол баягы өзүбүзгө баягы воля ны, эркти кылып, анан балабыз менен отурганда, ошо жок дегенде бир күнгө бир сааттык убакыт табыш керек. Мына ошондой нерселер көрөт экен. Бир эксперимент кылып көрдүк келинчегим экөөбүз. Кечинде балдар «Телефон, телефон» деди, экөөнө телефон бердик. Анан кровать ка отуруп алып туруп эле китеп окуп баштадык экөөбүз. Телефонду таштадык экөөбүздүкүн, төртөөбүздүкүн тең телефон болчу да, төртөөбүздүн телефон, экөөбүздүкүн таштадык. Кичүүсү 4тө, улуусу? Кичүүсү жок, улуусу 4тө, кичүүсү 1де, 1:30да да, кыз, эркек. Анан кийин китеп окуп баштады. Ошо 1,5 жаштагы кыз эми азыр көнүп калып, кечинде жатаарда сөзсүз китепти кармайт, окубайт, жөн эле бир нерсени тура берет, монтип берет да. Анан көрсөңүз, ошол мындай кичинекей кезде жана калыптандырган жөнөкөй пример лер менен кылса болот экен да. Анан биз ошолорду кыла албайбыз. Анан кээде дагы бир нерсе бар. Демек, чоң ийгилик жөнөкөйлүктө. Жөнөкөйлүктө. Анан мисалы үчүн, кээде жана акчадан дагы аябай тартынабыз да. Мисалы үчүн, биз, мисалы үчүн, тойлорго акча беребиз кошумчага, ал святой да. Кыргызстандачы кошумча акча бериш керек, святой да бул, бербей койсоң, элден чыктың дегендей да, уят болуп каласың. Мисалы үчүн, телефон жакшы алып коюш керекпиз да, кереги болбосо да, кереги болсо да, мындай жакшы телефон алып коюш керекпиз. Ушундай нерселер бар да, көп нерселер мындай жөн эле бир элге көрсөтсөң эле дегендей. А бирок балага акча берип атканда, китеп алып атканда мындай кейибиз да, мындай кымбат болуп калды, тигиндей болуп калды мына. Арзаныраак жок беле деп. Айтып атсам, мисалы, балага деле зарплата китеп беришип калды десе, көтөрүлбөдүкпү? Жок, болбойт, болбойт, болбойт депчи. Бирок бир нерсени билиш керекпиз да: балага салынган 1 доллар келечекте 10 000 доллар алып келет, ошол баланын келечегин алат да. Ошондуктан балдарга берип аткан акчаны башкасы калса дагы, ошондо эч кейибеш керек да. Ошону акыркы акчаң болсо да. Мен ошол көргөн бир жакшы пример бар. Технический эже бизде ошол пол жууп жүрдү. Ошол эже 7000 доллар төлөп кызын окутту. 7000 доллар, пол жууп жүрүп эже окутту. Ошону көрүп, мен ошону тааныштар мына өмүр бою стройкада жүрүп, сварка кармап жүрүп, баласын частный мектепте окутту. Ошондой неме да. Мындай кыргыздарда бар, бизге жакшы нерсебиз бар, балдарыбыз билимге умтулсун деп. А бирок кээде баягы бир мына азыркы министр Доктур Шаршеевнан бир пример кылып, бир анализ кылышыптыр, ошол региондорду кыдырышыптыр. Ошол аябай жакты. Эсептеп көрүшүптүр да, ата энелер чогуу отуруп эсептейт: бир жылда үйүнүн расходу канча эсептешет, ошол расходдун ичинде билимге канча деп эсептешет. Ишенесизби, ошо билимге 5% ашпайт экен расход. Калган нерселерге расходдор бар, чоң расходдор, кошумча берген, кудага барган, куда тоскон. Анан бала чоңойгонго чейин расходдорун карап көрсөкчү, биз баланын той бергенде акчаны аябай көп топтойбуз. Кызымды узатышым керек, анан кызыма немесин кылыш керекпиз, эки той беришим керек деп. Жок, ага чейинкисин кыл. Той бербей койсоң эчтеке эмес, ошол бала түшүнөт. Мен мына той индустрияда иштейм, айтайын, эчтеке болбойт. Бирок мына ошол жок, колуңан келсе берип кой. А бирок негизи айтам да, если альтернатива болсо, бирок ошо билимине сал да, билимине сал. Туура, албетте. Ошондой нерселер, мен акырын айта турган ушул нерселер. Анан албетте, баягы калганы аракет бизден болсо, береке сөзсүз болот. Айтайын деген пикирим ушул: эми той берсең, албетте, жакшы, ушул бата алуу. Бирок мындай сөзсүз эле кылышым керек дебей, ага чейинки нерсе, мисалы үчүн, үй бүлөлүк башка маанилүү нерселерге акча каражатыңды, фокусуңду жумшасаң, дагы да жакшыраак өзүңө, өнүгүшүңө, мындай мамлекетке дегендейчи. Ошол убактыбыз дагы болуп калыптыр. Амангелди Жумадилов мырза, бул Салымбеков университетинин президенти, Аскар Салымбеков фондунун жетекчиси, бүгүн биз менен маекте болду. Буюрса, ар бир жараныбыз, ар бир мекендешибиз өссүн, өнүксүн. Жанагы адам өнүксө, өлкөбүз өнүгөт сөзсүз түрдө. Албетте, биз бири бирибизге мындай бир өнүгүү менен канчалык мыкты экенибизди мындай бири бирибизге көрсөтүп, ушинтип бири бирибизге эле бир шык бере берсек, бири бирибизге мотивация болсок, буюрса, бир чоң чоң ийгиликтерибизге жетебиз. Кудай Таалам күч кубат берсин, береке берсин. Ар бириңиздерге тынччылык, аманчылык тилейбиз. Ушуну менен, буюрса, акырындап жыйынтыктайбыз.